Маркетинг план VIC, это был сіздер регистрация болсаңар, VIC компаниясына бесплатный. Андан кейін сіздерге компания ошол 100 балл жасашыңар керек болот да. Это жакшы болот, өзүңүз полностью компаниянын мүмкүнчүлүктөрүн аласыңар да. 100 балл бизде примерно 3200-3500 чейин берет да. Андан кейін сиз эгер 100 балл жасай турган болсоңуз, могул жерде 100 балл жасасаңыз, сиз мына бул 3%ке чыгасыз. Компания сизге сразу 3%ке чыгат да. 3%. Значит, 3% деген это уровень, неге был 3%. Вы дебютант болосуз компанияда сразу. И вам, короче, компания айлык чыгарып берет, да? Как сиз 3500-ден уже как минус 3% чыгарып берет компания. 3%. Это получается 77-ден 236 сом рубльга чейин, рубль менен бизде төлөнөт, это маркетинг план рубль менен. И ошол айлыкты сиз кайтарым кылып аласыз да, өзүңүзгө компания кайта возвращать этип берет. В следующем заказе у вас будет минус. Вот минус заказ менен минус аласыз да? Минус скидка беріп аласыз. Плюс анан кейін сіз, например, сіз өзіңіздің таныштарыңыз бар, Гүлімхан эже, например, таныштарыңыз бар. Сіз, например, бір таныш, например, сіздің оғыл, сіз регистрация болдыңыз, 100 балл жасадыңыз дейли. И сіз артыңызда, например, адамдарыңыз бар, да, 2 танышыңыз бар, да. Бардым деле таныштарыңыз бар. Ошол таныштарыңыз эгер биз бул жакка чакырып келе, алар деле 100 балл жасатышып, өзүнө үйүнө керектүү шампунь же болбосо, бальзам же болбосо, керектүү үйгө милаларды алса, например, зубный паста алса, алар деле келишип 100 балл жасашат да, например, 100 балл жасаса. Компания сиз ошол 100 балл менен плюс болот да, өзүңүздүкү менен 300 балл болот дагы. Мынакей, бизде 300 баллга чейинки, бул 300 баллга чейинки бул 6%. Сиз уже консультант болосуз. Компанияда уже 6%. А значит, сизге компания айлык чыгарып берет мынакей. 463-төн 927 рубльга чейин компания сизге кайта возврат, например, айлыгын компания сизге кайтарып берет да, например, сиз 6% кайтарып берет. Уже не 3% уже. 6% кайтарып берет да компаниячы. Андан соң сиз, например, булардын деле тааныштары бар да, булар да келишти да компанияга. Булардын деле өзүнүн тааныштары болушу мүмкүн да. Но же, например, да, булар дагы өздөрүнө керектүү нерсени алышты, например, да, зубный паста или что-нибудь ушу компаниядан өзүнө керектүү гель для душа, өзүнө керектүүлөрүн булар деле алышты 100 баллдан. Ошо полностью суммироваться этет дагы, полностью балл. Кимди сиз регистрация кылсаңыз, тааныштарыңызды, ошолордун жасаган балдардын общий балдары, например, 100 балдары, например, бул жерде канча болду азыр? 100, 600, өзүңүздүкү менен 700 болду. И сиз автоматически 9%-ке чыктыңыз. Уже компания сизден уже полностью товарообороттон, вот этот вот весь товарооборот по 3500 все по 100 сделали. Значит, сизге полностью товарооборот компания уже сизге айлык чыгарып берет. 1390 рубльдан 2781-ге чейин уже компания сизге айлык чыгарып берет. Зарплата. Да, это как зарплата, да, айлык чыгарат. Вот. Значит, андан кейін сиз, например, дагы бул жерде булар регистрация болчу, сиз жөнүп турбадыңызда, сиз дагы да адамдарды чакырдыңыз, например, өзүңүз таанышыңызды чакырдыңыз дейли, например, предлагать эттиңиз, ал деле өзүнө керектүү нерселерди алды 100 баллга. Бул деле өзүнүн таанышын чакырды 100 баллга, например, ушинтип общий товарооборот эсептелип отуруп, например, мына жерде балл эсептелет да. Ким канча, например, кээ может 50 балл жасап коюшу мүмкүн, азыраак керектүү нерселерин алды. Кээ может быть 100 баллдан даже ашыгыраак жасап койду. Ошон үчүн здесь вот ограничение менен айтылган да, 1390-дан 2781-ге чейин деп айткан да. Это как уже 9% компания бөлүп берди да, сизгечи от общего товарооборота. Анан кийин после, когда уже командаңыз көбөйүп 1200-ге чейин баллыңыз көтөрүлгөндөн кийин, сиз уже автоматически 12% уже компания көбүрөөк сизге компания айлык төлөп баштайт да. Сизге көбүрөөк компания төлөп баштайт дагы, уже айлыгыңыз көтөрүлө баштайт бара сайганчы, потому что компанияда адам көбөйүп атат, артыңыздан уже иштегендер болуп атат да. Азыр компанияда жаңы, азыр уже конкуренцияда жок да, например, башка компанияга кирип иштейм десең уже все работают да, уже иштешет, уже бирөөнү чакыра албайсың дагы, кошо албайсың дагы. Ошон үчүн VIC компаниясынын азыр алдыңкылардан болуп калсаңыз, например, алдыңкылардан сизсиз да, сиз адамдарды полностью кантип командаңызды жакшы үйрөтүп алып барсаңыз, ошончолук сиздин доходуңуз да айлыгыңыз көтөрүлө берет да. Болгон сиздин артыңыздан кеткен, например, сиз 5 адам чакырдыңыз дейли, маркетинг план эң оңою, например, 1 айда директор болуп атат биздечи. Например, сизсиз да. Сиз кирдиңиз компанияга кирип туруп сразу 5 адамды регистрация кылдыңыз дейли. 5 таанышыңызды. Вот 5 таанышыңызды регистрация жасадыңыз. Вот 5 таанышыңыз. Алар деле сразу компанияга кирип туруп эле, булар да 5 адам чакырды дейли. Канча 25 адам болуп калды уже 25 человек. 25 адам болгондон кийин сиздеги мына компания канча процент көтөрөт дейм, мына 15% көтөрөт.
Сразу 15%, и у вас уже доход 10 тысяч уже. 10 миңден уже зарплатаны алып калсаң, 10 миңден дагы көп алсаң болот, потому что тут ограничение. Может быть, кээбирлер көбүрөөк балл жасашы мүмкүн. Кээбирлери и то плюс минус 33% менен скидка менен алып атпайсыңарбы. И вот смотрите, булар дагы полностью 5 таанышын тааныштым. Сиздин эле мына 5 таанышыңыз бар по-любому, да? Тааныштарыңыз, туугандарыңыз, курбуларыңыз, классташтарыңыз, алсымдарыңыз там ошолор менен полностью 5 адамдан болот. 5 адамдан болот, 25 адамдан. И элестетиң, бул 25 адам деле хотя бы бирден алып келсин. 5тен алып келе албаса деле. Бирден алып келгенде уже 25тен дагы 25ти кошсок, значит 50 адам, 50 человек получается, да? 50 адам болгондон кийин уже сиз автоматически 23%, 20% это директор. Директор званияда уже сизде уже 5000 балл болот, 5000 балл болот дагы, сиз уже доходуңуз уже 30 миңден өйдө болот. Мен, например, азыр директор статусында, у меня доход вот 30-30 өйдө, да? И у меня вот скоро я вот получаю вот 1000 евро премию. Это вообще сонный мүмкүнчүлүктү, например, премия, плюс премия за то, что вы стали директором компании, вице-директором. Вот, значит, команданы түзүштү силер өзүңөр, короче, интернет аркылуу үйрөнөсүңөр, да? Кыскача айтканда, бизде полностью обучение онлайн түрүндө болот, да? WhatsApp, Instagram, Одноклассник, Facebooктар азыр, да? И там можно искать. Если, например, бейче онлайн түрүндө иштеп барса, офлайн иштеп барса, офлайн это значит родственники, да, тааныштарыбыз, туугандарыбызды биринчи тааныштырып чакырып барсабыз. Когда уже теплый круг бүткөндөн кийин мы начинаем уже интернет аркылуу онлайн искать. Холодный контакт. Да, холодный контакт начинается. Теплый круг уже, там всех уже пригласили, уже вышли на 23%, уже все заработали 30 тысяч. И дальше у нас еще не останавливается уже после токтойт, да, 23-тен кийин уже токтойт, следующий уже доход от 30 тысячтан кийин дагы доходтор көбөйөт, балл көбөйгөндөн кийин и плюс премия 1000 евродан токтоп калбайт. С каждой ветки, которая сизден с каждой ветки, например, бир директордан чыкса, например, каждый зарегистрация болду, директор ал деле сиз кошкоңуз, ал директор болду и экинчи веткаңызда директор болду, да? И вы становитесь золотым директором, уже золотой директор болду. Тут 23%. 23% чыкты. И вы уже золотой директор. Золото. И вам уже компания 2000 плюс 1000 еврога, 2000 евро. Компания силерге премия төлөйт. Как командамен иштешти полностью үйрөттүм. Самый легкий способ бул ошо 5 адам чакыруу, да? 5 адамды деле как силер үйрөтүп баштайсыңар, да, как силер деле мугалимсиңер, да, например, мугалимсиңер, ар бир адамга, ар бир балага үйрөтүп отурасыңар да. А буларга деле силер кантип иштешти, ушул маркетинг планды жана компаниянын продукциясын айтып эле койсоңор, алар өз ишин нарыктан дагы, алар дагы тааныштарына айтып баштайт, ал тааныштарын аркылуу тааныштарына айтып баштайт, ушинтип команда көбөйүп кетет. И доход деле ошол карап, что общий товарообороттун компания каждый месяц зарплата чыгат. В течение 2 лет бир компанияга, да, бир каталог. Жок, бир эле, бир айда бир өзү. Просто каталог один будет, и заказы нужно на 2 месяца, каждый месяц по 3000 стоит.